коронавируска каршы күрөшүү боюнча республикалык ыкчам штабтын маалыматына караганда он биринчи октябрда ооруну жуктуруп алган бир бейтап каза болду элүү жети адамдан коронавирус инфекциясы жаңы аныкталды вирус жаңы аныкталгандардын эң көбү бишкек шаарында катталды ушуну менен былтыр марттан бери кыргызстанда коронавирус жуктуруп алгандардын жалпы саны жүз жетимиш тогуз миң үч жүз отуз алты адамга жетти пандемия башталгандан бери эки миң алты жүз жыйырма адам каза болду бир күндө алтымыш жети адам сакайып ооруканадан чыкты бүгүнкү күндө төрт жүз элүү сегиз адам ооруканада алты жүз сексен бейтап үйдөн дарыланып жатат республикалык ыкчам штабтын маалыматына караганда коронавирус жуктуруп каза болгондордун баардыгы вакцина албагандар кыргызстанда инфекцияга каршы эмделгендердин жалпы саны бир бүтүн ондон беш миллиондон ашты алардын сегиз жүз жетимиш миңден ашууну вакцинанын биринчи дозасын алган жогорку кеңештин депутаттыгына бир мандаттуу округдан катышуу ниетин билдирип борбордук шайлоо комиссиясына арыз тапшыргандар он биринчи октябрга карата жүз токсон төрт адамга жетти арыз бергендердин көбү өзүн өзү көрсөткөндөр бир мандаттуу округдан депутаттыкка ат салышууну көздөгөндөр арызын он үчүнчү октябрьга ал эми катталуу үчүн документтерин он сегизинчи октябрга чейин тапшырууга тийиш бир талапкер бир округдан гана каттала алат кыргызстанда парламенттик шайлоо жыйырма сегизинчи ноябрда өтөт бул ирет жогорку кеңешке токсон депутат келет анын элүү төртү партиялык система менен шайланса отуз алты депутат бир мандаттуу округдан шайланат бшкга жетимиш беш партия шайлоого катышуу ниетин билдирип арыз берген алардын канчасы каттоодон өтүп шайлоого катышаары азырынча анык эмес ушул күндөрү партиялар курултай өткөрүп тизмелерин тактап жатат баткен облусундагы кадамжай айдаркен унаа жолунун жыйырма бешинчи чакырымында тогузунчу октябрдын кечинде жол кырсыгы болуп үч адам каза болуп жети киши жаракат алды бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги кабарлайт кырсык кечки саат он жети отуздар чамасында болгон тоyйота венс менен hondаi dесsе үлгүсүндөгү унаалар кагылышкан натыйжада кырк жети жаштагы эркек киши элүү алты жана кырк төрт жаштагы эки аял көз жумду ал эми жаракат алгандардын эң улуусу сексен бир жашта